Урматтуу жетекчилер, базар боюнча мындай бир жыйынтыкка келишибиз керек. Биз элде айтканбыз, 1-январдан көчүрөбүз деп. Ошо 1-январга эл баары макул болуп, батасын берип кеткен. 1-январга биз ыраазыбыз, ошого чейин биз соодабызды жасап алайлы, 1-январдан, кудай кааласа, көчүшкө биз даярбыз. Өздөрү бата дубаны кылып, мобу жерде эки союшту союп, бата кылып кетишкен. Так, эми мондай кылыш керек, балдар. Биз элди 31-декабрь күнү жаңы жыл менен куттуктайбыз, туурабы? Жаңы жыл менен куттуктап, жакшы каалоо тилектерди айтабыз: жакшы болгула, тынч болгула, бай болгула, ошубуз өнсүн, өссүн деп, баарына жакшы каалоо тилек айтабыз. Дагы 5-январдан баштап давай көчкүлө, көчкүлө деп айтсак, бир аз туура эмес болуп калчу да экен, бир аз туура эмес болуп калчу да экен. Мына декабрь бүттү, кыштын биринчи айы. Азыр январдын 15ине чейин мертвый сезон, эч ким иштебейт. Нар жагы январь бүтөт, февралдын 20сине чейин кыш, нар жагы уже, кудай кааласа, эрте жаз башталат. Ошого элдерге жакшылап түшүндүрүп айтып: урматтуу соодагерлер, силерге дагы бир биз уступкага баралы, эми бүтпөгөн базарга көчүрүштүн кереги жок, алар элди баткакта кыйнапчы. Ошон үчүн 1-марттан көчүрөлү. 1-марттан элге барып, радиорубкага барып айтып, эл менен жолугушуп, 1-март күнү, кудай кааласа, көчөсүңөр. 8-март күнү, кудай кааласа, майрам күнгү ошол жерде сонун кылып, грандиозный кылып ачылыш кылалы, жазыңыз. Ошондо мындай элди да кыйнабайбыз, өзүбүз да кыйналбайбыз. Азыр аларды кышта ызы чуу кылып, күн суук болсо, жол тайгак болот, эртең кар жаайт. Кудай сактасын, көчүп атып дагы бирдеме болуп кетиши мүмкүн. Ошолордун бүт моменттерин карап туруп, элди түшүнүү менен мамиле жасап, 1-мартка, кудай кааласа, так, 1-мартка элди көчүрүп баштайбыз. Могулардын бүт кашаларды алып, могул жерди басып, сонун кылып вид кылып коюшубуз керек. Вот ошондо анан кийин мына базар бүттү, келгиле деп туруп ачалы. Кандай дедиңер, кандай сунуш бар? Туурабы? Азыр 1-январдан көчсөк, во первых, базар толук бүткөн жок. Эми нар жагынан кирсе болот, эми желательно алдынан кириш керек да элчи. Анан эл нар жак менен жол менен өтөт, базар бүтпөптүр деп. Булар көчүп алат дагы, дагы недоразумение болот, дагы тополоң болот. Ошон үчүн могулар бүт фасадын бүтүрүп, эл наоборот алдынан кириш керек да. Бул жака машиналердин коюп, мынакей моундай кирип, аралап, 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 аралап кирип, базардын ичине кирип, соодаларын кыла берет. Эл дагы ыраазы, соодагерлер дагы ыраазы, биз дагы ыраазы болобуз. Ошондо абдан туура чечим болот. Макулбу? Ошон үчүн базарком, сиз катуураак көзөмөлдөңүз, подрядчик сиз, Мирлан Казыбаев сиз, шаар куруу, архитектор, кадастр, Адилет Шарчан, сиз ответственныйсиз. Баарын карап, к 1 марта все мы должны закончить. Вот бүтпөй там, жетпей атат, убакыт жетпей атат дебеш керек. Днем и ночью здесь должны пахать. Хорошо, все, анда ошонго келиштик. Элге барып айтабыз, элге барып чогултуп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп коелу. Сарсанаа болбогула, кыжалат болбогула. Мына, кудай кааласа, 1-мартка чейин дагы мына силерге убакытты бердик. Кенен келсе, соодаңарды бүтүрүп, жана кышка деген кийим кечек бир сатылып кетет да. А 1-марттан баштап уже алар зимасын сатып бүтөт, уже эме веснага өтүшөт да, жазга өтүшөт. Ошо жаздык кийимдери жеңилдер, анан бияка көчүрө берет. Бирок мондай деп соодагерлерге айтыш керек. Уже баары ээлери бар да, ээлери бар. 1-январдан баштап как раз 15 күн мертвый сезон, выходнойго. Ошо 15 күн ичинде булар бекер жатпай, бекер жатпай, бүт келип, контейнерлерин карап, дополнительный утепление кылабы, жанагындай полкаларын коюп, терезелерин коюп, күзгүлөрүн коюп, жанагы манекендерин алып келип даярдап коюш керек да буларчы. Анан 1-марттан дагы: «Ой, биз полка кылышыбыз керек, биз терезе коюшубуз керек, Биз пол утеплять этишибиз керек, биз күзгү коюшубуз керек дебеш керек. Запомнили, да? 1-январдан баштап полностью иштерин даярдаш керек булар. И катуураак көзөмөлдөш керек ошонучу. Эконом отдел, сиз, Адилет Шашина, сиз көбүрөөк чуга эметиш керек. 1-январдан как раз 15 күн убакыт бар. Кенен үйдө бир күн жатасың. 2 күн жатасың, болду, уже жата албайсың. 10 күн, как раз 10 күнүн ичинде, Кудай кааласа, бүт соодагерлер почти что 50% бүтүп коюшат. Жапа тырмак киришсечи. Ошону түшүндүрүп айтыш керек да, Адилет Шашина. Мынакей, биз и так силерге монча уступкага бардык, Кудай кааласа, дагы 2 ай коюп бердик, 3 ай. 1-январдан баштап мына бүтүргүлө деп баардыгын айтыш керек. Мен керек болсо өзүм да барам. Мен өзүм барып, эмеге керек болсо баарын чакырабыз бул жаккачы. Бир күн дем алыш күнү чакырып, эл менен жолугуп, сүйлөшүп, түшүндүрүп айтабыз. Макулбу?